Жалпыңыздарга ассалам алейкум! Машина KG каналы Ош шаарындагы Ош унаа базарынан видео тартууну улантууда. Кезек Портер 2 унааларына келди. 9 август 2026 жыл. Портер канча деп атасыңар? 1 150 000 сом. 2021, радар бар, заводской монитор, алдында коргоочу дугасы, күзгүлөрүндө повторитель поворота жана корей видеорегистратор. Азыр ээси тазалап атыптыр, бир көрсөтүп коелу. Бул голд экен да, голд комплектация, эң жакшы максималдуу комплектация. Бул жагында круиз контроль бар, мультируль. Так, айдоочунун отургучунда жылытуу жана желдетүү бир позицияда бар, бир аймактуу климатта, рулдун жылытуусу бар. Ошол жол чейин ичинде жүрүүнүн өчүрүп жандыруу жана антизанос өчүрүп жандыруу баскычтары дагы бар. Кожалары, в принципе, жакшы эле, могу жеринен бир аз эми башталыптыр. 2021, үчүнчү ай экен. Портер бирлер дагы кеңири, аябай көп убакыт бөлүп туруп тарттым. Ютуб баракчабызга кирип көрүп алсаңыздар болот. Так, бул жерде Портер 2 2020, бул дагы жаңы алып келинген экен. Баасы канча болду? 1 250 000 сом. Көрүп атканыңыздар, ишке даяр абалда кылып койгон. Кабинанын үстүндө багажниги бар, нарашка бар, капталында сандыкчасы дагы бар экен. Так, бул мультируль, рулю заводской кожада, бир аймактуу климат. Так, айдоочунун отурушунда ошол эле желдетүү, жылытуу бар, күзгүлөрдүн жылытуусу бар, монитор, навигациясы менен, Корея өзүнүкү экен. Бул ошондо хай супер окшойт, хай супер комплектация. Анан кожасы дагы жакшы, могу жеринде бир тилинген жери бар экен. Жакшы. Пробег канчаны көрсөтүп атат? 338 000. Бирок пробеги мынандай көп болгону менен машинаны жакшы эксплуатациялаптыр. Жакшы. Мындай немеде бул жагы уже калбай эле калыш керек эле да, мына заводской эле болуп турат, жакшы эле. Эми мындай жакшы, орусча айтканда, аккуратный минсе дагы жакшы сакталат унаачы өзү. 2019, бул Портер 2, 1 150 000 сом, 69 000 километр чуркаган. Бул жабык турат, мультируль, үч жылытуу тең бар, бир аймактуу климат, мына опциялары менен. Силер канча деп атасыңар? Алейкум ассалам. Канча? 1 250 000. 1 250 000 сом. Ага, мульти баскычтар бар, рулунда монитор, жылытуу, желдетүү бар. Эми жылы ушул 2020дан баштап көбүнчөсү комплектация жакшы эле болуп калган. Мына жаңы алып келинген Портер 2. Бул Портер 2 2020, монитор мындай коюлган экен, радар бар, коробка автомат. Баасы канча болду? Мультиктер. 1 100 000 сом болуп отурганыбы? Тоготор жерин айтып коюп атат. 1 100 000 сом. Электромобиль портерлерди дагы тартабыз, кудай буюрса. Канча деп атасыңар дубль кабина? 1 150 000 сом, кеми бар. 2020, 91 000 километр чуркаган экен. Чарма. Үч жылытуу тең бар, рулю кожа. Айдоочунун отурушунда кожалары жакшы абалда. Өзү негизи ушул жак көбүнчө жабыркайт. Анан могу. Рефрижераторду да көрсөтүп коеюн, муздаткычты. 1,5. В принципе, жакшы. Жагы муздата турган вентилятор жагы. Планшет, монитор коюлган. Коробка механика. 2022. Булардын баасы канча деп атасыз? Билбедиңер баасын? 1 250 000 дейт. 1 250 000 экен. Жакшы. Дагы бир муздаткыч, рефрижератор. 2020, 1,5. Канча деп атасыңар? 1 350 000 сом. Жок, бул хай супер экен да. Хай супер. Будкасы чачылбай келген дейт, бирок комплектация жакшы, көрдүңүздөр. Хай супер, ошол голдтон алдыңкы жакшы эле комплектация болот. Так, чачылбай ушундай бүтүн келген экен да. Ага. Баардыгы иштейби, муздаткычтары? Иштейт. Болду. Наркы бир дагы свежий, бизде ташып. Кайсы, булбу? Эли ушундай көрсөтүп коюңуз деп атат. Бунун баасы канча болду? 1 050 000 сом кеми бар. 2001. Бул да Кореядан жаңы алып келинген экен. Так, 2020, Портер 2, дубль кабина, 1 200 000 сом. Монитор заводской бар. Так, круиз экен. Бул голд комплектация, максималдуу комплектация. Жакшы. Электромобиль силердеби? Канча деп атасың? 17 000 жазып коюптур мына. Мынакей, жакшы, өзү да отурат, баасын да жазып койгон. Ушул сатуучуга бизден, көрүүчүлөрүбүздөн лайк басып коюңуздар. Өзү ушу баасын деле жазып койсо болот. Жылы 2021, а? 190 000 километр чуркаган, мынакей. Керектүү маалыматтарын жазып койгон. Голд комплектация. Так. Мынакей. Бул электромобилде дагы да жакшы болот. Голд комплектациясы, мына круиз контролдон сырткары бул жакта электроручник, автохолд, драйв мод, ушундайлары бар. Бир заряд менен канча жүрүп атат? 250 километр. Батареялары бул жакта жайгашкан. Эмнеси? Автономка. Ал эмне, баш бөлөк коюлабы? Ооба. Автономка. Солярка менен. Ооба. Солярка менен жүрөт экен. Бул баягы автономка, автономный печка да. Ошонусун айтып атат. Жакшы. Батарея, ооба, үнөмдүү болуп жүрөт дейт. Болду, жакшы. Ушундай электромобиль Портер. Так, дагы бир Портер 2 электромобиль, мынакей электромобилдер дагы азыр күйүүчү май кымбаттаган кезде көп эле баратат. Канча деп атат экен? 1 600 000 сом. Бул 2022. 150 000 километр чуркаган экен. Ушундай. Анан Kia Bongo 3түн дагы мынакей электромобили. Ошондой жаным. 2020, 11 ай. Жаңы. Мындай көрсөтүп коеюн, комплектация жакшы. Бул жерде баягы 4 ВД Портер 2 бийик толуу жерлерге аябай ыңгайлуу, кыйла бийик. Клиренс көрүп атасыздар. УАЗ менен тең калышпайм деген Фордтар. 2018, монитор бар, дубль кабина көргөнүңүздөрдөй. Канча деп атасыз? 1 350 000. 1 350 000. Комплектацияда үч жылууту тең бар. Раздатка сы кайсы жагында экен? А, бул жагында экен, а, мынакей, бул да кошуп коелу. Пониженный, повышенный. Болду, жакшы. Машина кейжи. А дагы бир ушундай төрт ВД, бул даяр, алып эле, минип эле, солярка куюп алып туруп жүрө бере турган экен. Мынакей, наращка сы бар, дөңгөлөктөрү дагы. Бунуку өтө, көрүп атасыздар, протекторлору агрессивный болуп турат. Жерди аймайм, аймайм деп эле. 2019, 130 000 километр чуркаган, 1 450 000 сом ушул. Жабык экен. Комплектацияда бул монитор бар, заводской, мультируль, үч жылууту тең бар. Ушундай көрүнүштө. Портрекилер мынакей көп базарда. Анан могу төрт ВД лар дагы мурда бирин серин эле чыкпаса, азыр мындай көбөйүп калыптыр алар дагычы. Бул жерде дагы бир төрт ВД Портер эки. Бул баягы бортовой экен. 2019. Канча деп атасыңар? 1 400 000. 1 400 000 сом. Ол жагында, биягында подъемниги бар, жүктү түшүрүп көтөргөнгө ыңгайлуу экен. Мында бокс менен салон көрсөтөйүн. Үч жылууту тең бар, мультируль, ушундай. Мына ушуну менен бул видеобузду жыйынтыктай беребиз. Лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Ар бир видеобузду көрүп атканда Машина Кейжин жарнама үчүн байланыш жана WhatsApp номери 701 118 118.